Ассалам алейкум, Каракол шаарынын тургундары жана авто сүйүүчүлөр! Сиздерге мына ушул Алтын Кумаранын маңдайында, Лукойл май алмаштыруу жайында «Автохимия» деген жакшы бир услуга ачылыптыр. Бул услуганын максаты, эгерде силердин унааңарда май жеп, моторуңар түтөгөнсүп, ушундай бир күмөндөр болсо, мына ушул жердеги жигиттерге келсеңиздер, өздөрү мына машинеңерди толук диагностика кылып, болгонун баарын жасап, өздөрүнүн аппаратурасы бар экен, өздөрүнүн химиясы бар экен, ошол менен машинеңерди оңдоп, түздөп, жууп, жасап беришет экен. Анан жеп эле аткан май токтойт экен, расходу, түтөгөнү да жоголот экен, компрессияңар дагы мотордуку жакшы көтөрүлүп берет экен. Мына азыркы учурда ушул эки унаа жасалып атат: бирөө БМВ, экинчиси мына ошо Шевроле. Вот это после раскоксовки вот такой грязь выходит. Это нагар. Конкретно каша, да? Все видно там, да? Азыр мына ондай химиялар куюлат экен. Бул атайын ошо Россиядан келген химиялар экен, атайын ушундай бир военный базадан чыгат экен биякта, жигиттердин айтуусу боюнча. Мына негизи билесиңер да, БМВники өзү эле мотору проблематичный. Мына ошо, значит, БМВ келип атканда, значит, биякта результат бар. Ошол себептен мына ушул жерге кайрылыңыздар. Мен бул жигиттердин да тиктогун астыңкы описанияга жазып коем, телефон номерлерин калтырып коем. Мына Пржевальский көчөсү, белгилүү болгон Алтын Кумара Дастаркон кафесинин маңдайындагы Лукойл.